ассалому алейкум урматтуу мекендештер тез кабар каналынын көрүүчүлөрү саламатсыздарбы көңүл буруңуздар Бүгін ош шаарындагы бирлешкен айылынан сатыла турган екі кабаттуу үй көрсөтөбүз кулатов барсбек айлампасынан унаа базар тарапқа келесиздер бул жердеги мечиттен өтөсүздөр дагы светофордон момун ата базары тарапқа буруласыздар ушул жақ бирлешкен айылы түп түз бара бериңиздер Сіздер чоң трассадан мұнаушыл бірлешкендің асфальт көшесі менен түп түз төрін өчейін келе бересиздер оң жака бурулуп кирген көчөлөрдүн эң акыркысына бир көчө жетпей трансформатордун жанынан оң тарапка бурулуп киресиздер 200 метрден кийин эле кайра солго үйгө жетип барабыз алыстабай турасыздарбы урматтуу мекендештер биз сиздерге көрсөтө турган сатыла турган үйдүн астына келип қалдық мына ушул эки кабаттуу особняк сатуға коюлуп атат жаңы құрылған эки кабаттуу ичи сырты шыбалып электромонтаждары дагы баардыгы бүтүптүр терезелери коюлуптур ички отделка қалып калыптыр қалғанын калганын өзіңіздер өзүңүздөр бүтүрүп аласыздар үйдү аябай жакшы проект менен тұр, жері дағы кенен екен, 10 сотық айланасы бүт тосылған а бул болсо чоң сарай қанасы менен қойып тұр азыркы асфальт көчөдөн повороттон бери 300 метрдей жүрүп келесиздер мына ушул көчөдө жайгашыптыр чек арасы наркы чекеден баштап бул жагы кошунанын дуалына чейин келип такалат экен бул көчө өзү тупик көчө окшойт ашыкча унаа деле кирбейт окшойт бул жактагы кошуналардын үйлөрүнө бүт дарбаза бир тараптуу кириптир ал эми жогорку тараптары көрүп турасыздар эгин талаа поля экен чекедеги көчө экен көчөсү дагы мына кенен деп шагал төшөп жакшынакай кылып бүтүрүп коюптур сарай жакта бир дарбаза бар экен ал чарбалык дарбаза e, дубалын дагы мына бышык кирпич менен бийик кылып уруп тосуп коюптур а мында болсо үйдүн алдына кире турган чоң дарбазанын орду ушул жерге чоң дарбаза орнотуп кийин куруп аласыздар жери он сотых бүт документальный экен суу свет бул жерде бар экен тэтигинде нарқы көчөдө столба турат ошол жақтан бері тартып киргизип алса болот экен таза сұлдағы дагы тартып киргизип алыш керек экен андыктан сиздер ушул жақтарындағы коммуникациясын эске алып коесуздар 10 10 сотых дуал аябай бийик урулуп курулган көрүп турасыздар теп тегіз сүйдің алды жер дуал мына Көче жағыдағы дагы бийик сарай болса, чоң сарай азыр сарайды үйден үйдөн кийин сиздерге көрсөтүп беремин Үйді бірінші сіздерге көрсетіп берели үй екі кабаттуу чақан курулган өте чоң эмес туугандар азыр кирип сіздер бөлмелерін дағы бір қатар көргөндө біліп түшүнөсүздөр узун туурасы жети жети жарымга он жарым екен. жети жарымға 11 бир жарым размеринде үйдү зыңкыйтып куруп Шуақтарында тегіз тегиз терезелерін терезелерин бүт барын пластик менен қойып ә, чыгыптыр ә, чатыры болсо көріп тұрасыздар, тыныке менен жауылған кар су суу қағылыптыр, электромонтаждары электро жасалыптыр фундамент жерден 1 метр бийик көтеріліп турат тээ үстінде чоң спальныйда бір балконы дагы бар екен. Бұл жағында бир метрден ашуунураак ал артында екі метрдей запас жер аянтын қалтырыптыр анда жүрүңүздөр бул үйдүн кире бериши үйдүн асты болуп калат үй өзү күнгөй бет курулган бул жерге тепкич курулат үстү козерок болуп прихожка жасалат чоң эшикти ачып киргенде эле үйдүн коридоруна кирип келебиз азыр эми бөлмөлөрдү чекеден тааныштырып көрсөтө берели киргенде эле мына оң жакта тепкичти көрөсүздөр тепкич менен экинчи кабатка чыгууга болот биринчи кабат менен экинчи кабаттын ортосу монолит болгон электромонтаждары бүт жасалып антенналарга чейин киргизип коюптур эми бөлмөлөрдү чекеден тааныштыралы сол жактагы чоң эшиктен кире турган болсок бул зал конок бөлмөсү узундугу 7 метр ал эми туурасы жарым метр зал конок бөлмөсү бул жақы эркер формасында чыгарылгандыктан 3 терезе коюлган 3 терезе тең үстү жагынан ачылат экен көрүп турасыздар бул зал конок бөлмөсү 7-ге 3,5 электромонтаждары бүт баары жасалган эми кийинки бөлмөгө келели мына бул төрдө кухнясы бар атайын ушул жаққа электромонтаж электроточкаларды көп жасаган ушул жерге г формасында бул жаққа жете турган атайын кухня эмереги коюлат экен а бул жагы мына аркадан нары өткөндө бир бөлмө бул холл чай иче турган бөлмөсү бул жаққа ошо диван кресло коюлат чай иче турган орундук а бул жака болсо телевизор коюлат экен терезесі сарай жақта жайгашкан бул чай ә... иче турган орундук холдун узун туурасы төрткө төрт он алты квадрат чыгат екен емі мына сырттан киргенде эле оң жақтағы тепкичтен жоғары көтеріліп чыгабыз асты кладовка бош аянт тепкішті дағы бетон менен аябай жақшы бышық сонун формада құйып шығыптыр чыкканда эле бул жерде мына тепкіштен ортоңку площадкасы kayra kayırılıp çoğuru ikinci kavatka kötülüp çıkıveririz. Tepkişten çıkıp kele jatkanda da bulacakta iki terize var eken digin körüp durasılar. Büt çarım şu yerden e, kirip üstüne çıkkanda iki terizenin üstünde dağı iki terize var. Açıkkanda bulacakta, ikinci kavattın koridoruna dağı bir çoğun terize 2 İkinci kavatta üç ispali, bir sanuzel var. Bu bolsa koridor turası 2 metre uzunluğu 4 metreden aşuğunurak. Bölmelerde çekeden tanıştırağız. оң жақтағы биринчи бөлме бұл балконы бар ата энелердин бөлмесі. бөлмөсү узун туурасы төрткө төрт астындагы эле жанагы холдун үстү болуп калат квадрат Балконы бар бұл жағында, ушу күнгөй бет жағында, сарай тарауында сыртқы ашық балконы менен а бул жака антенна электроточка даярдап койгон бұл жаққа телевизор коюлат Бұл көрдіңіздер ата энелердин бөлмесі. бөлмөсү ал эми бул санузел 2. кабаттагы санузел 4 квадрат чыгат экиге эки Бір форточкасы бар ал сол тарапта бар Астындағы залдын үсті бұл балдардың уктоочу бөлмелері. мына үч жарымға үч жарым размерінде эки бар бул жакта бир терезелүү бул кыздар же балдар бөлмесі. а детский кыздар бөлмесі, же балдар бөлмесі. Бұнда да астындағы дайыры 3 терезе қойылған еркері жағында. Ұзын турасы 3 жарымға 3 жарым. Еркер болып шығарылғандықтан еркер жақты қош өсептегенде бір жағы 4 үлі олып қалады кен 3 жарымға 4 де өсептесек де болады. Бұна, үстінде таштамайларын, патологторын бір қатар қарап қойсыңыздар болады. büt taşlamayların, taştamayların, taştap, çıgaşların, e, taş e gergül koyup çıkan üstüne kardon taşta öyle lay basıp koysa boldu tuğandar. Bardık bölmelerden avalı şunday. Elektromantajları casalgan, şuvakları da tekiz şuvalıp padakonliklerinden beri bardağı koyulgan. Gördüğünüzdür, üy çındığında çakan kurulgan, öte çoğumez, uzun tuğrası sırtına nesep degende 7 carımga 11 carım eken. үйдүн ээси өзү екен экен барып тартып кое беріңіз деди мына келдик тартып көрсөтүп атабыз мына жака дагы күнгөй бет кылып навес куруп очоккана тапчан баня да бир нерселерди жакшынакай кылып ушул жака куруп алса болчудай екен. дарбазадан киргенде эле арка жасап туруп бул жагына бүт бери каратып кошумча курулуш кылса мааракеге дагы жашаганга дагы аябай ыңгайлуу болмокчу эми жүрүңүздөр мен сарайын сиздерге көрсөтүп берейин Сарайға улап бұл жаққа дағы кошумча бір курулуш кылабыз деген екен, сарайды улантып чоңойтобуз деген анан жана біз айтып аткан очоккана баня склад жана башкалары да жерден бері қаратып құрса болот екен. Үйдің артында екі метр тұр, наркы кошунанын дубалына чейин кошуна да бір элүү ә, сантиметрге жақын аралық қалтырылып қалтырған екен ошондо үйдүн артында бир эки жарым метрдей аралык турат да а бул болсо сарай көрүп турасыздар чоң сарай узундугу жыйырма беш метр туурасы алты метр экен чатыры эки скат жабылыптыр үчтөн нары бери үстү чөп шифер менен жабылган ичи сырты бүт шыбалып акурлар курулган узундугу жыйырма беш метр а мында болсо чарба дарбазасы чоң унаа кире тұрған шыға турган чоң дарбаза тұр, Бұл сарайдын чоң эшиги киргенде эле мына сарай ойбой сарайды караңыздар эй пай пай паййпай пай сарайды өтө мощный кылып капитальный куруган экенэ сарай жап боюнча турат бүгүн эле малды алып келип байласаңыздар болот акырларында аябай жоон жакшы татынакай жакшынакай куруптур бул жагында үч терезеси бар экен аркасы үч бул жагында төрт терезе аркасында үч форточка коюп коюптур бүт черный потолоктору дагы жасалып мынандай труба каражаттары менен түркүктөрү ортосунан тургузулуп жасалган узунунан эсептегенде мына жерге мына стойкаға ортосундагы байлай турган жерлерди баардыгын эсептегенде он беш он жерге байласа болот деген. полу бүт кирпич менен курулган аркасында лотокчосу бул жагында проходу тачка жүрө турган нары жагында жем чөп сала турган дагы проходу менен он беш он алты буканы ушул жерге кең ири байлайсыздар ал эми бул жагына дагы бир кошумча эшик куруп койгон бул жакта да бир эки жарым метрдей туурасында бир жер бар экен нары каратып чакан навес кылып жаап туруп бул жагын жемкана кылган экен жемканасы азыр эми жабык турат мен ачып көрсөтө албайм ушул Кördіңіздер ә? Жаққан болса, ертерек әрекет kıласыздар да сүйлешөсіздер, қолдан шығарбай аласыздар деген ішін істедік. Э, іс өзі Бишкекте екен, жумышу, жашоосы Бишкекте өкшейді. Мен ем өзібіз жашайыз деп құрған екен. Азыр ем жағдайға жараша сатуға қойып аттыр. Шашылыш сатып атыптыр, туғандар. Басы 120 000 доллар кемі жоқ. Болушы 120 000 доллар екен. Кімге жаққан болса, сүйлешебіз, келісебіз дейді. 120 000 доллар токэтер жери Жері 10 сотық, таза суу бар деді, свет жақын деді, жаққан болса әрекет кыла бересіздер. Бұл ош шаары мечиттин жанынан бурулуп кіргенде бирлешкен айылы бирлешкен айылдын ушул ортоңку көчөлөрүнүн бірі. Жаққан болса эртерээк әрекет қылыңыздар, 120 жүз доллар кемі жоқ. ток тәрі. жери кенен екен да жері. жакшы екен. бүт айланасын бийик кылып тосуп зор кылып коюптур Yaşaysızlar, çarbanı dağı kılasızlar. Nasıl kılsın? 120 bin dolar hesaptenizler.